Ал алты шарт мындай: биринчиси, ибадат кылып атканда жүрөгүңдү сакта деген экен. Экинчиси, адамдардын арасында отурганда тилиңди сакта. Үчүнчүсү, бирөөлөрдүн үйүнө барганда көзүңдү сакта. Төртүнчүсү, тамактанып атканда ашказаныңды сакта. Эки нерсени эч качан эскербегин: бирөөнүн сага кылган жамандыгын, өзүңдүн бирөөгө кылган жакшылыгыңды. Алтынчы шарт, эки нерсени эч качан унутпагын: Жаратканды жана акыретти деген экен. Ошол бала ушул шарттарды өмүр бою аткарып, бул дүйнө, акырет бактысына жеткен деген бир аңыз кеп калган. Ошон үчүн ар ким бул аманат өмүрүн жалаң гана жакшы иштерге арнасын, жамандан адашсын, жакшыларды жандасын. Адамдыкты издөө жолу оңой эмес. Ушул жолдо, ушул менетте эч качан талбасын. Ушул колу, ушул көзү, ушул тили менен эч убакта жаман иштерге барбасын. Жашоо күн сайын тандоо, амалдарда, сөздөрдө.